Адептүү бол. Автор Амангелди Мисиров. Адептүү бала сүйкүмдүү, бой көтөрбөйт, оолукпайт. Пейили жакшы бала үчүн жамандыкка жолукпайт. Жакшы сөз сүйлөп, дайыма кишинин көөнүн оорутпайт. Чоң муштум болуп, ар кимге чокчоңдобой жүргүнүң оройлук оору экенин ойлоп көрүп билгиниң. Табиятты бапестеп, ата энеңди сүйгүнүң. Адептүүлүк — башкадан сурабай буюм албастык, чөнтөгүн аңдып бирөөнүн, ач көздүккө барбастык, жалганчы, ууру бала деп жек көрүнүп калбастык, жакшы жүрүп, сарамжаал чачылганды жыйнамак, кулак төшөп, кунт коюп, каарынын сөзүн тыңдамак. Адеби жок чоңойсо, адамдык сапат кыйрамак.